Огородубуздун аты Цветная капуста. Бул жер дагы, бул 3-4 сотиктей, 3000-4000 штук эккенбиз. Буну азыр биз сатып, 30 000, 40 000дей киреше киргиздик. Бул помидорубуздун аты Юсуп. Буну ушу 2 сотик жерге эккенбиз, 2000 штукту. Буну ушинтип, мынтип байлап чыгабыз. Байлагандан кийин жетилтирип сатабыз. Сатып, киреше булагыбыз болот бул. Мен азыр мулчалап жатамын. Нымдуулукту сактайт, анан ото чөп чыкпайт, бул чыгарбайт. Буну азыр эрте жазда курук чөптөр менен мулчаласа болот. Азыр мына жазындасы ото чөптөрдү оруп, мулчалап койсо болот. КОИКА окуусунда окуп, ушуларды үйрөндүк. Жакшы урукту тандоо, анан жакшы эгүү, кантип эгип, кантип пайдаланышты үйрөттү.